Аталган балдардын бүтүрүү кечеси болуп, ага Кувейт мамлекетинин демөөрчүлөр келишти. 3 жылдан бери жардам көрсөтүп келе жаткан Ассафа кайрымдуулук фонду жетимдерге үй салып, алардын окуусуна жардам берип, жогорку окуу жайга өтүүгө көмөктөшүп, бардык каражатын төлөп келишет. Кароосуз калган балдардын окуу жайында ар кайсы багытта жогорку окуу жайына даярдайт. Мисалы, ар бир окуучунун жөндөмүнө жараша аш постчу, тигүүчү, чач тараачтын окуулары бар. Арабтарга жана өзүнүн кыргыздардын арасындагы спонсорлорго чоң ыраазычылык билдирмекчибиз. Мындай иш чара бир гана Кыргызстанда эле эмес, көптөгөн өлкөлөрдө өткөрүлүп келет. Америкадан баштап көп жерлерде болгон Кувейт өлкөсүнөн келген адамдар балдардын кубанганынан ырахат аларын баса белгилеп өттү. Булар дайыма жетим жесирлерге, мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга кайрымдуулук иштерди көргөзүп келишет. Өзүңүздөр күбө болуп жаткандай элдердин эмоциясынан байкасак болот. Бул иш чара башка иш чараларга салыштырмалуу эң жакшы өтүп жатат. Биз 5 жатаканын салып, окуучуларга акчасын төлөп, бүтүрүү кечесин уюштуруп, аларга кам көрүп келебиз. Иш чарага келген коноктордун бардыгы окуучуларга жакшы каалоолорду айтып, Кыргызстандын алдыңкы жаштарынан болушуна тилектеш экенин билдирип жатышты. Борбор калабызда эл аралык регби оюну уюштурулуп, ага Россиядан келген оюнчулар жана Кыргызстан курама командасы катышты. Кыргызстандагы регби оюну боюнча мелдеш биринчи жолу өткөрүлүп жатса да, көпчүлүк спортчулардын кызыгуусун арттырууда. Бизге Москвадан ардагерлердин жааты келди, спорттук жааты. Булар Нова Асуста келе жаткан 9-чу майда болчу 72 жыл улуу ата мекендик согушуна жеңген күнүнө арналганда. Кыргыз оюнчуларынын айтымында спорттун бул түрүнө көмөк көрсөткөндөр аз. Андыктан регби оюну биздин өлкөдө көп уюштурулбай келет. Бизде регби менен эч ким дайындалбайт, тренировка кылбайт. Ошондуктан биз атайын ушундай жаштар өзүчө чогулуп, ар дайым ойноп, эч ким каржылабайт. Өзүбүздүн ушу Кыргызстандын намызы деп Россиянын командасы келген экен. Биз өзүбүздүн күчүбүздү сынап көрөлү деп ойнодук. Жаман эмес. Буга чейин да республикабызда регби оюну 2 жолу өткөрүлмөкчү болуп, бирок ар кандай себептерден улам өтпөй калган. Бул оюндун ыкмасын Орусиядан келгендер жакшы билишет. Бирок биздин спортчуларда атаандаштарынан кем калышпай ойногонго аракет кылып жатышты. Азиянын чемпионатында 3 жыл катыштык. Аялдар курама командасы Азиянын чемпионатында 5 жолу 5 жыл катышып келатабыз. Анан кийин бизге ушул 7-нчи жылы 10-чу жылкы бизде болгон элдик революция өтө чоң залакатын тийгизип атат. Ошо 7-нчи жылы 10-чу жылы 2 жолу Кыргызстанда өткөрүлүүчү чемпионат күн-күнү менен туш болуп калды да. Футболдун бир түрү болгон регби оюну эң алгач 19-чу кылымда Англияда пайда болгон. Регби оюну кол менен да, бут менен да ойногонго болот. Америкадан келген регби оюнунун калысы толкундануу менен мелдештин жакшы өтүп жатканын айтат. Регби менин жашоом деп айтсам болот. Мен көп жылдардан бери ушул оюн менен машыгып келем. Оюндун соңунда Орусиядан команданын капитанына кыргыз калпагы менен чепкени кийгизилип, конокторго жакшы сөздөр айтылды. Ошондой эле сыйлуу белектер ыйгарылды. Регби это наша жизнь, это наш любимый вид спорта. Регби бул биздин жашообуз. Бүгүнкү оюн абдан жакшы өттү. Бул оюндан ырахат алууга болот. Оюнда фантастикалык көрүнүштөр көп кездешет. Бишкек шаарында спорт ден соолуктун булагы аттуу иш-чара болуп өттү. Анда Айбек Абдрахмановдун жаркын элесине арналган футболдук мелдеш болуп 9 команда ат салышты. Футболдук мелдешке кой союлуп, тамак аш тартылып, алгач куран окулду. Айылга көп жакшы нерселерди кылам. Ушу айыл эли өссө экен, өнсө экен, ушу жаштар жакшы жакка багыт алса экен деген көп ой максат тилектери бар болчу. Анан ошонун эмгегин билип, ушу элдер да чогулуп, класташтар да ушундай турнир уюштуруп атыптыр. Ошого келип жалпы куран окулуп, азыр ошол турнир өтүдү. Иш чараны Кочкор районунун Комсомол айылынын 1978 жылы төрөлгөн классташтары уюштурушкан. Бул мелдешке бир туугандары, жакындары жана маркумдун айылдаштары күбө болушту. Айыл элинин айтымында Айбек адамгерчилиги, элге кылган жардамдары боюнча үлгүлүү инсан болгон. Абдрахманов Айбек ушу элдик адам болчу. Ушу биздин энебиз бардык элдерге жардам берип, ушу колунан келишинче бардык жерде жардам берип жүрчү. Жаштар уюштурган футболдук мелдеш кызыктуу өтүп, көрүүчүлөрдүн бүйүрүн кызытты.
Оюнга катышкан алдыңкы командалар кызыктыруучу белектерге ээ болуп, акчалай сыйлыктар ыйгарылып жатты. Ислам командасына! Камсомол айылынын бүт жаш балдарын, улуларын чогултуп, баталарын алып, ошолор менен сүйлөшүп, жакшы оюн өтүп атат буюрса. Ушундай иш-чаралар көп-көп болупсун. Иним дагы эл керегине жараган жакшы жигиттерден болчу. Ошо аягына чыга албай калды. Ошо ажал улуу экен, ошондой болот деген сөз. Айыл эленин ынтымагын бекемдөө максатында уюштурулган футболдук мелдеш мындан ары дагы улантылары айтылууда. Эскерүү кечени уюштургандар иш-чаранын жогорку деңгээлде өткөргөнгө аракет кылып, Борбор калаада жашап жүргөн айылдаштардын башын бириктиргенге далалат кылып жатканын айтышат.